Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев бүгүн каржы министри Адылбек Касымалиевти кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчысына үстүүдөгү жылга республикалык бюджеттин аткарылышынын жүрүшү, ошондой эле анын киреше бөлүгүн бекемдөө боюнча жүрүп жаткан чаралар жана кийинки жылга республикалык бюджеттин алдын ала параметрлери туурасында маалымат берилди. Адылбек Касымалиев президентке бюджеттик чыгымдардын натыйжалуулугун жогорулатуу, жарандар алдындагы социалдык миндеттемелерди аткаруу жана бюджетти толуктоонун механизмдерин мындан ары өркүндөтүү боюнча аткарылып жаткан иштер туурасында маалымдады. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев макроэкономикалык туруктулукту сактоо жана туруктуу экономикалык өсүштү камсыз кылуу боюнча мамлекеттик башка органдар менен бирге шайкеш иш жүргүзүүнү камсыз кылуу зарылчылыгын баса билдирди. Мамлекеттик Дума Кыргызстандын айдоочулук күөлүгүн тааныган мыйзамды кабыл алды. Кыргызстан ЕЭПке мүчө болгондо Орусия жана Казакстан кайтарымсыз каржылык жардам көрсөтүүгө макулдашкан. Орусиянын мамлекеттик думасы Кыргызстандын айдоочулук күөлүгүн таануу боюнча мыйзам долбоорду 3-чү окууда жактырды. Бул туурасында Орус маалымат каражаттары жазып чыкты. Маалыматка караганда тиешелүү мыйзамды жыйынга катышкан 363 орус депутаты бир добуштан колдогон. Анын алкагында кыргыз жарандарына Россия аймагында Кыргызстандын айдоочулук күөлүгү менен авто унаа башкарууга уруксат берилди. Казакстандын өлкө башчысы Нурсултан Назарбаев Евразия экономикалык биримдигинин алкагында Кыргызстанга 100 миллион доллар бөлүү боюнча протоколго кол койду. Бул туурасында Казак президентинин басма сөз кызматы билдиргендигин маалымат каражаттары жазды. Буга чейин тиешелүү протоколду Казак парламенти жактырган. Ага ылайык бөлүнгөн каражат Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигинин шартына ылайыкташтырууга жумшалмакчы. Жардам 2 транш менен Кыргызстанга которулат. Биринчи транш менен 41 миллион доллар бөлүнүп, бажы тармагына техникалык жөндөө, транспорттук инфраструктура, өрт коопсуздугу, саламаттыкты сактоо, санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө, фитосанитардык жана ветеринардык кызматка жумшалат. Казакстан Кыргызстанга каржылык жардам көрсөтөөрү 2014 жылы эле убадаланган. Бирок бул жардам созулуп жаткандыгы айтылып, чек ара бекеттери республикалык бюджеттеги каражатка оңдолгон.